Мен өзүм Маматова Зинат Жумаевнамын. Алайдан келдик. Биз да элден, журттан угуп, ушул Келечек кооперативине ушул акча төксөңөр, ушундай үй алып берет экен деп. Анан үйдү алганыбызга бир 2 күн болду. Кубанычыбызда чек жок. Анын ортосунда деле биз ойлогон мамлекетибизде иштер болуп кетти. Анын ортосунда деле келип аттык бул балдарга. Биздин акчабыз күйүп кетпейби, бул ишеничтүүбү? Мынабу анча мынча кооперативдерди дагы айтып, жок, күтүңүздөр дейт. Келебиз, кайра кетебиз. Ошентип, иншалла, Тааланын амири менен ушу балдарыма насип кылсын, ошол үй алдык. Рахмат балдарга, ушу ишиңерге ийгилик, ушул элдин кызматын кыла бергиле. Ошол балдарым алган үйдү дагы ошол балдарым өнүгүп өссүн, жакшылыктар, тойлор болсун, элибизде бакубат жашоо болсун, тынч болгойлу. 650 000 сом төлөп. 104 прошлый төлөө. 104 000 төлөдүк. Ошондо дагы бизди аябай жакшы кеңири түшүндүрдү. Анан бизге ошол өзүбүз жазылганбыз ошондо 2 600 000гө, ошол акчаны кайта, ошол акчаны берди булар. Эч кандай мындай калп сүйлөп же башка болгон жок. Анан ошол Оштон, Черемушка районунан эки комната үй алдык 41 000 долларга. 41 000 долларга. Значит, сиздер өзүңүздөр үстүнө кошуп алыпсыздар, э? Ооба, үстүнө кичине акча кошуп алдык. Азыр баары бир инфляция деген нерсе жүрдү. Ошол учурдан бери үйдүн баалары кичине кымбаттап, ойдогудай баага үйдү азыркы учурда алыш кыйын болуп калды, э. 2 600 000гө жазылып, где-то бир миллионго жакын акча кошуп, эки комнат үй алдыңыздар, туурабы? Туура. Жакшы. Келиңиз эми, Ажол байке, сиз дагы кошумчалап айта. Мен бир нерсени айтып коеюн да. Алайдан келет элек, бурушундай болуп, стол сындыргандай болуп. Анан Эрбек Байышев, дагы жерде сотрудниктер бар эле. Бир жакшы калп айткылачы, кайта башым сакайып, көк кетип калайын. Күлүп күлүп кетип жүргөнбүз ичинде. Мына, кудай кааласа, насип экен. Булар алдабайт экен, ачыгы. Насип кылып, уулубузга үйдү алдык. Кудайга шүгүр. Жаман жакшы көрүнгөндөн негизи мындай киргенде эле ишенгенмин бул балдаргачы. Эхсан наркы бол бул чыкты, жаман тез чыгып, тез баягы гүлкайыр гүлдөй болду да, неме, эмне деп коечу эле, баягы кызгалдак гүлдөй болду да. Бөлөк кооператив, кооперативдерди жамандабайлык го, аягын биз көргөнүбүз жок эмне болгонун. Угуп атабыз, элден угуп көрүп атабыз. Анан жакшы, аз маз мына 3 жылдын ичинде аз маз инфляция болду, пешенебизге аз маз пулун кошуп алдык. Миң мертебе ыраазыбыз. Ушу Келечектин балдары элдин адамдары болуп жүрө берсин. Ассалому алейкум баарыңыздарга. Айтыңыз келсин.